Атым Дамира, Баткенден, Газ орто мектебинде иштейм. Бул Зият агайдын көп сабактарын интернеттен көрүп калдым. Анан питондо кандай иштей, оңой иштей турган жолдоруну көрүп калып, ошол аябай жакты дагы, ал агайга кайра кайра жазып, кантип өтсөк болот дегенде, агай өзү сунушун айтты: «Баткенге уюштургула мугалимдерди, мен барып өтүп берем», — деп. Анан мугалимдерге жайылта баштадым. Питон тили аябай оңой, тез үйрөнгөнгө боло турган тил, балдарга да, окуучуларга дагы оңой тил экенин айтып, буга көп ай кетти да, 2 ай жакын, 3 айга жакын. Ошондо мугалимдер араң түшүнүшүп, анан чогулуп, баардыгы макул болушуп, агайды чакырдык. Бүгүнкү семинар аябай сонун болду. Чындыгында, питон тилинин ушунчалык жеңил жолдорун үйрөткөнү биз үчүн аябай жакты. Агайдын иштерине ийгилик каалайм. Эми буюрса, бүгүндөн баштап питон тилге өтөбүз.